Турсунбек Акун, Садыр Мырза, мыйзамсыз Жээнбековду кетирди, эми Атамбаевди түрмөдөн чыгарбаш керек. Кыргызстанда Алмазбек Атамбаев булга бейлин бузуп кетти. Так ушул Атамбаев күнөөсүздөрдү камап, элдин чыныгы мырзаларын чокко чыгарды, дейт Турсунбек Акун. Мен жаштарга нааразы болуп атам. Атамбаев менен Жээнбековдун айырмасын карагыла. Президент болуп тажы кийгизип атып, сокке деген лакап коюп кетти. Бул жерде Атамбаев сооронбай Жээнбековду өзүн башкарам деп ойлоду. Атамбаев өзүнүн тагдырына өзүн талкалады. Бул түрмөдө отурушу зарыл. Атамбаев түрмөдөн чыкпашы керек. Эми Садыр Жапаровда Жаңылбай бекем болуп, өзүнө сак болушу керек, деди Турсунбек Акун. Укук коргоочу Турсунбек Акундун Атамбаевдин убагында камалган саясатчылар Сооронбай Жээнбеков, Садыр Жапаров тууралуу пикири толугу менен бул жактан уга аласыз. Маалымат булагы Назар Ньюс Кейжи. Ош облусунун губернатору кызматына Жарасул Абдраимов бекиде. Өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп Жарасул Абдраимов дайындалды. Бул тууралуу облустук администрациянын басмасөз кызматынан кабарлашты. Ош облусундагы өкмөттүн өкүлү 2 ай мурун эле жаңы дайындалган болчу. Бул ири облусту 7 жылдан бери биринчи орун басар болуп иштеп келген Байыш Юсупов жетектей баштаган. Юсупов Кара суунун акими болуп 5 жыл жана бир нече жыл пахта тармагында ишканаларда эмгектенген. Жарасул Абдраимов 1960 жылы 23 февральда Ош облусунун Алай районунун борбору Гүлчөдө туулган. Буга чейин ал Ишкер Ишенин партиясынын саясий кеңешинин төрагасы, Нанотехнологиялар институтунун башчысы, Футзал Федерациясынын президенти, өкмөттү реформалоо боюнча атаандаш долбоордун автору катары да маалым. Байыш Юсуповко чейин Узарбек Жылкыбаев президент Сооронбай Жээнбековдун демилгеси менен Ысык Көлдөн Ошко 2018 жылы облус башчы болуп дайындалган. Ал парламенттик шайлоого катышуу үчүн 8 августта кызматтан тапшырып берген. Маалымат булагы Аргумент Кейжи. Иши жеңилдеди. Патрулдук милиция айдоочуларды эми планшет менен текшерет. Патрулдук милиция кызматы башкармалыгы үчүн эл планшет электрондук тутуму менен иштелип чыкты. Бул тууралуу Инфоком мамлекеттик ишканасынын маалымат кызматына билдиришти. Систем патрулдук милиция кызматкерлеринин планшеттерине киргизилген. Ал каражат менен инспектор төмөнкү документтерди онлайн режимде текшере алат. Транспорттук катталган боюнча маалыматы, айдоочулук күөлүгүн аныктыгын, издөөдө болгон унаалар боюнча маалыматы, административдик айыптардын төлөнбөгөндүгү тууралуу маалыматты, жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы менен кайгыл күзөт кызматын бириктирип, Бишкекте патрулдук милиция кызматына башкармалыгынын түзүлгөнүнө бир жылдай болду. Ал эми Ош шаарында патрулдук милиция кийинчерээк ачылды. Өлкөнүн башка аймактарында азырынча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы кызмат жүргүзүп келет. Маалымат булагы Супер Кейжи. Беларусьтагы митингчи ак калпа кийип чыкты. Беларусь өлкөсүнүн Минск шаарында нааразычылык акциясы кечээ 18 октябрда уланды. Мындай акциялар 71 күндөн бери уланып келет. Нааразычылыктарга себепкер болгон Александр Лукашенко президент катары ант берүүгө жетишти. Ал 9 октябрдагы шайлоонун жыйынтыгында кайрадан президент болуп шайланганын БШК жарыялаган болчу. Кечээки акциялардын арасында ак калпа кийген адам дагы болгон. Анын сүрөтү социалдык түйүндөргө тарап жаткан. Маалымат булагы Аргумент Кейжи. Нарын облусуна жаңы жетекчи дайындалды. Нарын облусун 52 жаштагы Сауыркул Ашимбаев жетектемей болду. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Тиешелүү буйрукка өкмөт башчы Садыр Жапаров кол койгон. Белгилей кетсек, октябрдын башында шайлоодон кийин нааразычылык жаралып, эл митингке чыкканда облус башчысы эл менен экенин айтып, кызматтан кетүү арызын жазган. Бирок легитимдүү өкмөт шайланганча аймактын тынчтыгы үчүн иштеп берерин айтып, кайра ишин уланткан. Маалымат булагы Назар Ньюс Кейжи. Элдик кошундун өкүлдөрү дагы деле милиция менен иштешип жатат. Ички иштер органдарынын кызматкерлери элдик кошундун өкүлдөрү менен биргеликте өлкө ичиндеги тартипти көзөмөлдөп жатышат. Кыргызстандын аймагындагы кырдаал туруктуу, аймак укуктук коргоо органдарынын көзөмөлүндө. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Милиция Ысык Көлдөгү ишкерлерден акча талап кылгандарга эскертүү берди. Маалыматка караганда, кечээ 18 октябрь күнү республика боюнча кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине 107 кылмыш каттоого алынган. Учурда ар бири боюнча тыкыр иликтөө жүрүп жатат. Ички иштер министрлигинин ички иштер органдарынын кызматкерлери элдик кошундун өкүлдөрү менен биргеликте коомдук тартипти сактоо үчүн профилактикалык иштерди аткарып жатканын белгилешти. Маалымат булагы Назар Ньюс Кейжи.
Биримдик партиясын жоюш керек дегендерге жооп. Биримдик саясий партиясын жоюш керек дегендерге партиянын басма катчысы Адилет Султаналиев жооп берди. Партиянын ишмердүүлүгү саясий партиялар тууралуу мыйзам менен тескелет. Ал жерде саясий партия кандай учурда ишенимдүүлүгүн токтотору так жазылып турат. Мыйзамдын 15-чи беренесине ылайык. Саясий партия мыйзамга каршы иш кылса, соттун чечими менен гана ишенимдүүлүгүн токтотот. Учурда Биримдик партиясын таратууга эч кандай негиз жок жана болгондой эмес. Реформа партиясында эч кандай далил болбогондуктан биз бул кадамды чагымчылдык жана Биримдик партиясынын кадыр баркына болгон чабуул катары баалайбыз. Ошондой эле реформа саясий партиясынын министрлигине адилет кайрылган. Партиянын ишин токтотуу милдети жок, бул сот органдарына гана чече турган маселе. Бирок сотко кайрылууга эч кандай негиз жок деп жазат Адилет Султаналиев Facebook'та баракчасына. Эскерте кетсек, реформа саясий партиясынын төрайымы Клара Сооронкулова Биримдик жана Мекеним Кыргызстан саясий партияларын жоюу боюнча Адилет министрлигине арыз менен кайрылган. Маалымат булагы Процесс КЖ. Абдырахматова Жапаровдан БШКнын мүчөлөрүн кызматтан кетирүүсүн талап кылды. Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Атыр Абдырахматова премьер-министр Сатыр Жапаровго кайрылды. Ал өз кайрылуусунда БШКнын мүчөлөрүн кызматтан кетирүүнү талап кылат. Алар Нуржан Шайлдабекова, Алмаз Асаналиев, Бахтияр Кадыров жана Гүлнара Батырова. Анын себебин Абдырахматова айрым мүчөлөр саясий оюндарга катышып жатканы менен байланыштырды. Кыргызстандагы 3-чү толкун ушул шайлоонун ыплас өткөнү үчүн болду. Ага түздөн-түз Боршайком жоопкерчиликтүү. Бирок дагы деле жоопкерчиликти сезбей эски саясатчылар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатышат, дейт Абдырахматова. Саясий соодалашуу болуп жатканын айтып, баягы эле эски саясатчылар Боршайкомду кетиргиси келбей, алардын кызматта калуусуна кепилдик берип, эртеңки шайлоодо кайра эле ыплас жол менен келгиси келип атат. Буларды кызматтан албаса, эртең эң чоң эки парламенттик, анан президенттик шайлоо турат. Мамлекеттүүлүктү жок кылганга чейин алпарышы мүмкүн. Кечээ көрдүк. Казанчынын өз эрке кулагын кайдан чыгарат болуп, мыйзамды каалагандай колдонбодубу? Өткөн президенттик шайлоодо дагы ушундай кылышты. БШК тарабынан толтура мыйзам бузуулар болгон, керек болсо кылмыш ишин козгосо болот. Бирок ошентсе дагы биз акпыз, биз мыйзамдуу, таза иштейбиз деп жатышат уят. Ошондой эле ушул аптада БШКнын мүчөлүгүнөн кетүү тууралуу жазган арызындагы саясий оюндар башталганынан улам ошондой кадамга барганын айтат. Ал президенттин квотасы менен кызматта олтурган комиссиянын 4 мүчөсүн кызматтан алууну Сооронбай Жээнбеков отставкага кетеликте айтып кайрылган. Бирок жооп болбогондуктан президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаровго кайрылганын кошумчалады. Эске салсак, Атыр Абдырахматова борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү катары бир катар мыйзам бузууларды, кемчиликтерди БШКнын жетекчилигине айтып, чара көрүүнү сунуштап келет. Ал 5 октябрда толкуган элдин талаптарынын бири болгон БШКны таркатуу маселесин колдоп, кызматтан кетүү тууралуу арыз жазган. Бирок азырынча Жогорку Кеңеш аны кабыл ала элек. Булак Назар Ньюс КЖ. Өкмөт чек аралаш Баткен облусуна жаңы жетекчи дайындады. Жаңы башчы буга чейин Баткен шаарынын мэри, облустагы өкүлчөлүктөн аппарат жетекчиси кызматтарын аркалаган, Жогорку Кеңеште да иштеген. Өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп дайындалган Жаныбек Жалалов жамаатка тааныштырылды. Бул тууралуу кабарды облустагы өкүлчөлүктүн маалымат кызматы билдирди. Жалалов бул кызматка премьер-министр Садыр Жапаровдун 2020 жылдын 16 октябрындагы номер 460 буйругу менен дайындалган. 17 октябрда өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппаратында жыйын өтүп, жаңы жетекчини премьер-министрдин кеңешчиси Арзыбек Бурканов облус активине тааныштырды. Анда мындай чечим өлкөнүн кадр потенциалын жаңылоо жана мамлекеттик жаранды кызматка жаңы жаш адистерди тартуу максатында кабыл алынганы белгиленди. Жаңы дайындалган жетекчи облус активине кайрылып, мындай жоопкерчиликти татыктуу аркалоого аракет кыларын айтты. Баткен облусу жөнөкөй аймак эмес, шарты катаал, эки өлкө менен чектешип тургандыктан башка облустардан айырмаланып турат. Ошондуктан сиздердин жардамыңыздар менен алгылыктуу иштешебиз деп ишенемин, деген ал. Белгилей кетсек, 2016 жылы Баткен шаарынын мэри болуп иштеп турган Жалалов өз милдетин аткара албай калгандыгынан мойнуна алып, өз ыктыяры менен кызматтан кетүү жөнүндө арызын жазган. 2015 жылдын 25 декабрында өкмөт Баткен мэринин ишин канааттандырарлык эмес деп тапкан болчу. Булак Спутник КЖ. Ырчы Айгүл Чалова: Садыр Жапаров бетинен өптүрсө жан сакчыларына карабай өбөт элем.
Кыргыз эстрадачысы Айгүл Чалова тамашачын аралаш премьер-министр Садыр Жапаров уруксат берсе өбөтөлүм дейт ал. Садыр Жапаровту көрсөм жан сакчыларына карабай бетинен өбөтөлүм өптүрсө. Тамаша. Куанганымда чек жок. Садыр агабызга Кудайым күч, кубат берсин деген пикирин калтырган. Булак Барс Медиа.